жагымдуу жагдайды белгилеп кетсек, себеби өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын 2021-жылдын 3-ноябрындагы номер 775-чи токтомуна ылайык, Өнүгүү прогресс саясий партиясынын тизмесинен шайланган жаңы депутат Исмаилов Нурбек Сапарбекович катоодон өтүп келип бүгүн залда отурат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамдын 2-беренесине ылайык депутаттын ыйгарым укуктары Жогорку Кеңештин алдында ант берген күндөн тартып башталат. Андыктан ант берүү үчүн борбордук трибунага Исмаилов Нурбек Сапарбековичти чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Мен Исмаилов Нурбек Сапарбекович, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Урматтуу депутаттар, сиздердин жана өзүмдүн атымдан Нурбек Сапарбековичтин депутаттык ишмердүүлүгүнө ийгилик, өзүнө чың денсоолук жана узун өмүр каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Анда күн тартибиндеги маселелерди кароого өтсөк. Биринчи микрофон процедуралык маселе. Саламатсызбы Айда Камжыбековна, саламатсыздарбы урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Менин айта турган сөзүм мына бүгүнкү күндө Чаткал районунда акыбал өтө оор болуп турат. Кыргыз мамлекетинде эң шарты оор, эң алыс район болуп эсептелинет. Бүгүнкү күндө бензиндин баасы биздин Бишкекке салыштырмалуу 20 сомго өйдө болуп атат. Антимонополия агенттиги ушуну көзөмөлгө алып берсе, бул элдин сунушу болуп атат. Бүгүнкү күндө биз климат өзгөргөн деп айтып атабыз. Биринчи Чаткалга тоонун башынан башталды өзгөрүшү. Биз тарыхыбызда эч качан чүйдөн ташыган эмеспиз. Бүгүнкү күндө тоит маселесин чүйдөн ташып отурабыз. Этеңки күнү мына кыш өтө оор түшүп атат. Өткөндө Садыр Нургожоевич өзүнүн сөзүндө да айтты эле, мен барамын Кудай буйруса убактым табып деп. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Сөнбекович дагы ушул декабрь айынын башына барсаңыздар аябай жакшы болот эле. Эми могу декабрга чейин десем шайлоо болуп атат. Декабрдын айынан башына барсаңыздар 2022-жылкы бюджеттин алдын ала ошол жерде анча мынча суроолор болсо ордунан чечилет эле. Рахмат.